Алло. Кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Мен сизден сурайын. Радиону өчүрүп кой, анан сүйлө же телевизоруңду. Мен сизден сурайын дедим эле. Мисалы, биз беш маал намаз окугандачы, беш маалды окуй албасак дагы, багымдат менен куфтанды окуйн десем, мен үч маалым карыз болуп калат да, э? Ооба. А мен ошону карыз кылбастан, тахажжуд намазы, бул менимче, эме намаз эмес да, туурабы? Милдет эмес. Милдет эмес, э? Ошондо мен тахажжуд намазын эле сүннөт кылып окуп турсам болобу? Канча рекетке чейин окусам болот, ошону сурайын дедим эле. Беш маал окубай эле тахажжуд окуйсуңбу? Тахажжуд. Жок, андай го, тахажжудун кереги жок. Беш маалың оку, төрт маал, үч маал, эки маал, бир маал, жок дегенде бир маал оку, бирок беш маалды оку. А тахажжудду окубай эле кой сен, түшүндүңбү? Сен кандай милдеттүү намаз окубайсың, анан сүннөт намаз окуйсуң? Момундай, сен бирөөдөн карызсың 5 сом, анан бирөөгө барып 1 сом берип атасың моминтип. Эмне деген сөз бул? Мен түшүнбөйм. Мен тахажжуд намаз окуйм, анан мен антем, мен теспи тартам, мен зикир айтам, мен куран окуйм деп, бирок намаз окубайт. А Кудайым алар сага буйруган эмес, намаз окуганды буйруган. Таң кала берем адамдарга: буйрукту аткарбайт, буйрук эмес аткарып басып жүрүшөт баардыгы.